Ассалому алейкум, урматтуу Москубар YouTube каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Күнгө 11 февраль. Hyundai Porter 2008 жылы чыгарылган, сатууга коюлду будкасы менен. Зимний дөңгөлөктөрдө, туугандар. Летнийлары бар жокпу? Летнийлары жок дейт. Кузов номерлер, мотор номерлер бардыгы окуйт дейт, туугандар. Бардыгы четко, чирип кеткен эмес дейт, таза дейт. Кээ бирки портерлерде ошол номерлери бир аз проблема болуп, сезиңиздерчи. Мотор коробка идеал, жооп берет экен. Май жебейт 1 грамм дейт. Мо эшикте жеңил ДТПсы бар экен. Эшикте жеңил ДТПсы бар экен. Документтери полный бир тааныш эженин атында дейт. Страховкалары ограничен, эгер ала турган болсоңуздар, коштуруп аласыздар. Өзү Яндекс иштейт экен, туугандар. Пробегтерин бир көргөзөйүн. Ходовой частьларда кичине кыла турган иштери бар дейт. Пробеги 230 602 дейт. Ички абалдарын көргүлөчү. Яндексте жумуш кандай өзү азыр учурда? Яндексте жакшы эле болуп. Яндексте жакшы эле. Орто канча тапса болот күнүгө мындай? Таза 5000 бар экен да. Аркасына ачайлыкчы? Мочалки нет у тебя. Мочалка нету у нас. Ички абалдары 1 тонна көтөрөбү азыр булар? 1,5 тоннага чейин көтөрө берет, а? Бул холодильниктери негизи иштейт экен, электрика жагынан кичине иштери бар дейт. Байкалса иштейт дейт, туугандар. Торт-портто иштегендер, нампанда иштегиси келгендер, портерге кызыккандар, чалыңыздар, байланышыңыздар, туугандар. Страховкага өзүңөрдү атыңыздарды коесуздар дагы кошуп. Документтери гражданство адамдын атында экен. Чалып байланышып көрүңүздөр. Баасы канча баасы? 385. Канча? 385. 385. Алмашуу жолдору барбы? Машинага, наркы беркиге, Кыргызстандан болсо тута. Сүйлөшөбүз, а? Кандай машиналарга алмашабыз эми мындай айтып коелук ошондон. Матизгеби, Нексиягабы, Фиткеби? Фит болсо. Фит болсо сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Кыргызстанда көрүп жаткандар, портерге машина алмаштырам дегендер, кой бери жолдор барбы жокпу же накпы? Нак дейт, шытыр дейт, туугандар, эгер шытырга болсо шытыр дейт. Абалы жакшы экен негизи мындай. О, моторуга жооп берем дейт, туугандар. Мына дерзкий портер издегендер барбы? Ишиңиздерге ийгилик. Базарыңыздар берсин, тууган. Эгер жарнамалар боюнча кайрылайын дедим эле десеңиздер, могу өтөгө номерлерибизди коюп койгонбуз. 24 саат бою чалыңыздар. Аманда туруңуздар, туугандар.